Салынган кызыл кирпичтен, достор, эки кабаттуу үй, центральный канализация, бала бакча, мектептен эч бир көйгөй жок. Көчөлөр абдан кенен, документтери таза, оформление га даяр. Баасы 150 миң доллар деп атат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Гагарина көчөсүндө турабыз, ар жагы светофор, достор. Барып Алыкулов ушул жерден келип эле, Көктөм көчөсү 197 үй дарегинде жайгашкан, Ак Ордо 1. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөрү абдан кенен. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, центральный канализация, ушул жаңы салынган кызыл кирпич, полтора кирпичтен салынган, 9га 9. Андан сырткары ар жагына да дополнительный кошулган. Анда эмесе 5 сотук жери менен, документтери таза, оформление га даяр. Азыр ичин көрсөтөлү. Киргенден кийин пристройка га абдан кенен, артында место бар. Квартира салсаңыздар деле болот же болбосо өзүңүздөр очок гана жашылдандыруу, автоунаа коюу үчүн дагы мына короо кире турчу абдан кенен место. Анда эмесе өзүңүздөр көргөндөй, үй бул жерде. Мына, достор, бул жер кире бериш. Киргенден кийин түз эле өтө турган болсок, бул жерде санузел орун алган экен биринчи этажда да, экинчи этажда ушундай. Сол тарапка кире турган болсок, бул жерде абдан кенен болгон холл жайгашкан. Мына терезелер да бийик, үстүн көрдүңүздөр, монолит куюлган. Оң тарапка өтө турган болсок, достор, бул жерде кичинекей бул кухня орун алган. Бул жерде топка, арт тарабынан кирип эле от жага бере турса болот. Мына, достор, бул жерде абдан кенен болгон зал, мына кум шыбак бүтүптүр. Ар жагында дагы бир бөлмө, спальный, үчүн үстүндө үч спальный, бир холлу менен кошо. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 707 38 81 55 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, лайктан баса кетиңиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.